Assalomu alaykum ekendeşler, Malumat KG kanalının görüşçüleri. Bugün 15 avgust 2021 yıl. Bişkek'teki avtoarnakta birinci sektörde satılıp çatkan avtoonlar tartıp köstedim. Bu birinci sektörde rulü oğun taraptağı Japonski unalar satılat. Bu yerde Honda Fit. Так, Malumat kağızına gecili 2003, 1,5 объемкен, басы 5000 доллар, байланыш телефон номери 707-64-51-64. Пробег 217 000 жүрттүр. Сиздин машинаңызбы? Жазай турган жерлер бар машинасынын? Жок. Жакшы эле, бензин куюп айдайт. Канча болот, боло турган жер канча болот? 4-9. Боло турган жер 4-9, а? Жакшы. 4-үнчү регион экен да? Bumper, fara, restyle fitken, salon olsa, kara tüstü, karapkası, variyatır. Çazay tırgan ceri çoğukken, çakşıkken. Haydi ester. Abiyon bir carım. Бул жерде мобильо жыл 2002 1,5 объем. Интернет эмеспи? Интернет эмеспи? Интернет. Так, марка 2. Марка 2-нин базар жүрөт турнакем Алматы каза. Жыл 2003 2 объем, басы 5700 экен. Машина энгизүү жакшы экен. Ассаламу алейкум. Ким машинасы? Бизнеки эле экен. Машина. Ой, кечиресиз. Машина эс боюнча. Пробег канча болуп калды, шеф? 205. 205. Жазай турган жерлери барбы машинасынын? Жазай турган жерлери жок. Кандай коробка жакшы? Канча боло турган жери канча болот? 5,5. Мына тургандар марка 2 сурадыңыздар беле. Марк 2. Боло турган жери 5,5 экен. Кузуу дагы, салон да жакшы таза экен. Монитор бар экен. Улантабыз. Бул катарда Honda Accord. Так, жылы 2004 экен. 2-3 объем, басы 7900 экен. Байланыш телефон номерин көрүнтөбү? Ушул телефон номерге байланышка чыгасыздар. Алан ачпай эле. Жок, сиз тартпай, машинаңызды тартып берейин да. Ассаламу алейкум баке. Машинаңыз боюнча? Пробег канча болуп калды? 205. 205. Жазай турган жерлер барбы машинаңыздын? Технический, ходовой коробка, мотор. Жок, битти, мен жак катализатор ордунда. Битти ордунда, э? Диагностика кирип берген. Жакшы. Канчага болот? Боло турган жери канча болот? Сүйлөшөбүз. Хорошо. Мынакей тургандар. Аккорд издегендер барбы? Аккорд. Аккордун дагы кузуу жакшы экен. Таза экен. Так, бул жерде Авенста тартайлычбы? Авенс что-то көзгө жакшы көрүндү. Жылы 96 2 куп экен мына кей. Ой, жылы 2004 196 000 жүрүптүр. Басы 5200. Байланыш телефон номери. Ушу телефон номерге байланышка чыгасыздар. Машина салонда тартайлычбы? Ассаламу алейкум. Кандай жаксы? Машина эсте тарта кетейин баке. 196 000 жүрүп коюптур. Жазай турган жерлер барбы мындай технический? Ходовой коробка, мотор жакшы, э? Жакшы. Канча боло турган жер канчага бересиз? Боло турган 5. 5000 доллар, а? Жакшы.
Туугандар көрүп турасыздар, бүт салон жакшы каралып тур мында. Чехол, ковриктер бүт салынып, тыкан караган экен. Машиненин кузову жакшы эле, орточо. Боло турган жери 5000 доллар экен. Бул жерде Honda Stream. Телефон номер. Ассаламу алейкум аке. Аке, туугандар, жылы 2003 экен, эки куб, баасы 4400 доллар экен. Машина стики бар аке. Телефон номериңиз кандай? 709 02 36 75. Туура э? Машинеңиз канча жүрүп калган километр пробег? 254. Жазай турган жерлери технический. Ямдазон алмаштырыш керек. Калган жагы бүт жакшы э? Жакшы мына туугандар. Стрим издегендер суранып жаттыңар беле? Мына. Жакшы эле экен. Кузову. Салону кара түстө мындай. Салону жакшы экен. Таза экен. Улантабыз. Бул катарда дагы бир стрим токтоп турат. Стрим жылы 2001 экен, бир жети объем, баасы 4500 экен. Байланыш телефон номери 707 0505. Коробкасы автомат. Кузуу жакшы эле экен. Салон. Салону. Салону таза. Жакшы экен. Так, толук маалымат алам десеңиздер, анда көрсөтүлгөн телефон номерге чалып, толук маалымат алсаңыздар болот. Бул жерде фит. Так, мынакей маалымат калсын. Жылы 2004, 1-3 объем, баасы 5800 экен. Байланыш телефон номер 707 42 25 54. Пробег 290 000 жүрүптүр. Салон дарда кетели. Ассаламу алейкум. Кандай жакшы? Машинеңиз тарта кетейин эсе. Пробег 290 000 жүрүптүр. Жазай турган жерлери технический кандай абал? Уложение жок. Уложение жок э? Боло турган жери канча болот? Болор жери 5-6. 5600 доллар э? Коробкасы вариатор экен э? Жакшы анда. Машине. Машине. Сөөгү таза дейт мына. Honda Fit. Рестайл. Камри. Камри 25 дейт. Жыл 2000 экен, баасы 5000 доллар экен. Телефон номери, ушул телефон номерге чаласыздар. Ничего не надо делать деп жазып коюп турмун Алмат каасына. Ассаламу алейкум. Кандай жакшыбы аке? Машинеңиз тарта кетейинби? Машинеңиз боюнча канча жүрүп койгон, километр канча болуп калды бул машина? Эсимде жок. Так, мынакей туугандар, көрүнүп атабы, 258 000 жүрүптүр. 258 000 жүрүптүр. Салону таза, жакшы каралыптыр э? Түзүлгөн эмес. Канча боло турган жер канча болот? 4.5. 4.5га беребиз э? Мына туугандар, монитор бар экен, жазай турган жери жок, жакшы дейт. Так. 4.5 000 доллар. Объему 2.2. Камри. 20-кузов рестайл.
Şunda 25 болуп калат экен да. Так. Жерде Toyota Arista токтоп турат, шул Aristan'da тарта кетейин. Arista. Жылы 98, 3 кубкен, а. Газ плюс бензин, басы 5200, байланыш телефон номери. Эсмин да сүйлөшөйүнчү. Ассаламу алейкум. Алейкум ассалам. Кимсиз, жашсыз экен? Жашы. Машинаңыз тарта кетейин. Машинаңыз боюнча жүргөн пробег канча болуп калды? 300 000 экен көрүнүп атат андарына. А, жакшы. Жасай турган жерлер технический абал кандай? Ходовой мотор коробка жакшы, э? Боло турган жери канча болот? Бере турган жериңиз 4-9. А, жакшы. Бүт технический абалы жакшы экен, а? Жасай турган жери жок дейт. 4900 доллар экен. Объёмы 3, газ плюс бензин. Бул жерде дагы бир Одиссей токтоп турат. Одиссей жылы 2000, 2-3 объем, басы 4800 экен, байланыш телефон номери. Ушу телефон номерге байланышка чыгасыз. Салону серый экен, монитор бар экен. Машина кузову жакшы эле экен. Жакшы экен. Бүтүн бүт жери жакшы. Бул жерде Lexus. Жыл 2004, 3-3 объем, газ, бензин деп жазыптыр. Басы 7200 экен, байланыш телефон номери 704-26-22-20. Lexus ES 330 экен э. Ассаламу алейкум. Кандай шаке, жакшы? Жакшы. Машине сурап келип атабы шаке? Сурап атат. Канчага берейин деп атасыз анан сиз? Вложенияларга түшүрүп берейин деп атам да. Вложениялар барбы? Несин жазаш керек анда? По ходовке, по кузову. Кузов. Значит, на меня билишим бойчу 400-500 доллар вложение, вот 400-500 доллар чуть бы дайм дота. 7200 тен 400 доллар чуть бы 500 доллар чуть бы дайм. 500 доллар. Жакшы. Салон жакшы экен, жакшы каралып тур. Салон да мына мо бар мына. Бул деле вложение да, бул деле 500 сом болот. Тигет мына. Бул деле вложение да болот. Грубо өзүмчө эсептеп атам да. 400 доллар, 500 доллар түшүп берсеңиз, ошону чаптаса, ошону чаптаса машина өзүнө келип. Өзүнө келип калат, а? Ходовойунда мен кече киргиздим. Көрсөтүп коюп, кече киргизип, бул менин бир досумдун машинасы. Ошону сатып бер деди эле мына ходовойунда. Окей, туугандар, мына кимге кызык болсо, паузанын баасын окуйсуздар. Анан байланышка чыга бересиздер. Бул жерде амортизатор бар, бир эле ошону жазып алыптыр. Мына подшипник ступицаны бирок кече алмаштырып койдум менчи. Ооба, алмашылды. Мына бир эле амортизатор дагы бар, куча. Ходовойда 200 доллар бар экен да, короче. Ошондо мен грубо кузукту алдым, баарын алдым, 500 доллар басып чыгардым да өзүнчө. На, жакшы анда. Калган жери бир досумдун машинасы, меники деле эмес. Мен билбейм машинанычы, машинанын билем сатып берди ал кишини ооруп атсын. Ошол. Кыскасы, бүт боло турган жерин айтып салдыңыз. Эмес. Олегу да бар экен андай. Мен эмне болду? Lexus ие эс. Бул жерде Honda Civic 4.5. Пробег 198 жүрүптүр, жылы 2003, 1.5 объем, басы 4500. Байланыш телефон номери. Ушу телефон номерге байланышка чыгасыздар. Ассаламу алейкум аке, кандай жакшы? Машинаңызды сурап келип атабы?
Машинеңиз жазай турган жерлери бар, технический состояниеси алып алгандай? Все ровно, ничего. Граната один чуть-чуть начал хрустеть и все. Граната, да? А так все нормально, да? А за сколько отдадите окончательная цена? Реально 4200. 4200, да? Все. Ну, тугандар. Технический жагы, ошо бир граната салмаштырат экен. Бул жерде Toyota Ipsum. Так, жылы 98, 2 куб, сураган басы 4200ге, байланыш телефон номери мына. Ушу телефон номерге байланышка чыгасыздар, толук маалымат аласыздар. Так, машине жакшы эле окшойт. Ашып. Салону. Салону. Салон жакшы эле экен, э? Сиздики бага машине. Келиң анда, сүйлөшөбүз. Машинеңиз боюнча. Канча жүрүп койгон машинеңиз? Машина. Пробеги ба? Пробег да. Пробегин точно билем. Точно элебиз, э? Мотор жакшы, брат. Мына турган. Коробка, мотор, ходовой баары жакшы, брат. Не дымит. Если неме алсаңар, тээп көрсөтөм. Түтөбөйт вообще. Жакшы, э? Технический абалы жакшы экен. Технический абалы жакшы, брат. Канчага бересиз? Боло турган жер канча болот? 308. 3800 доллар, э? Мынакей тургандар. 3800 долларга Ipsum. Ipsum. Birinci kuzu. Birinci kuzu onu. Çaksan da. Ipsum. Birinci kuzu. Bu yerde Honda Step. Tak, tak. Yılı 2000 ekip yapıyorumken bası 5200 dolar. Baylanış telefon numarı. Şu telefon numarıları gibi. Baylanış kaçı astar. Пробег 90K деп коюп тур. 90000K деп жазып коюп тур. Ал эмнени түшүндүрөт? Салону серый түстө экен, отургучтары кызыл. Так, туугандар, колдон келсинче тартып көрсөттүм. Видео лайк басып канагат алыңыздар. Алло.